Алхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Бул сабагыбыз жетинчи сабак. Өткөнкү сабактарда биз таухид жана анын маанисин жана артыкчылыктарын үйрөнгөнбүз. Бул сабакта ошо чоң ширк эмне экенин үйрөнөбүз, иншалла. Эмне себептен бул ширк жөнүндө үйрөнүп атабыз? Анткени ошо жогоруда айтылган таухидди буза турган, таухиддин эң чоң душманы болгон бул ширк, ширк күнөөсү. Ошол себептен ар бир мусулман таухидди кармангандан кийин, таухидди билгенден кийин жана анын артыкчылыгын үйрөнгөндөн кийин сөзсүз түрдө ошо таухидди коргой билиш керек, сактай билиш керек. Ошо таухидке зыян келтире турган, толугу менен зыян келтире турган, толугу менен жок кыла турган күнөөлөрүбүз жана таухидди алсырата турган же болбосо ошо таухидди кемчиликти кыла турган күнөөлөрдүн баарынан айрылып, тазаланыш керек. Мына ошол таухидди толугу менен жок кыла турган күнөө бул чоң ширк, Алла Таалага ширк кошуу. Ширк деген сөзү бул араб тилинен алынган. Ошол себептен кыргыздар деле шерик деп колдонушат. Арабта да шарик деп коет. Ошо ширк сөзүнөн чыккан. Эми түпкү мааниси мындай жөнөкөй сөз менен айтканда, жанагы теңдеш, дос, жакын, укугу бирдей нерселерди, адамдарды, ошону шарик деп коет, кыргызча шерик дейт. Мисалы, бир адам бир жанында жолдош, дос жүрсө, бул менин шеригим дейт го. Же болбосо бир соода саттыкта, бир иште чогуу иш алып барып атса, бул шеригим, экөөбүз чогуу кылабыз дейт. Арабта деле ошондой шарик дейт. Ошо бир ишти же бир нерсени чогуу кылып атса, муну шарик дейт. Ошол себептен жакын досун деле баягы кыргыздар шеригим деп колдонушат. Эми мындайча айтканда, ошо кайсы бир адамга өзүндөй болгон укугу бар бир теңдешин шарик деп коет. Демек, ширк сөз ошондон алып. Эмне себептен ширк чоң күнөө деп атабыз? Анткени кимде ким Аллах Субхана Таалага кайсы бир махлукту теңеп, Аллах Субханала Таалага берилген укуктарды, Алла Таалага берилген укуктар деген өзү Алла Таала өзү айтып кеткен укуктар да, ошо менин укугум бар деп. Мындайча айтканда, Алла Таалага түз сыйынуу укугу. Ошону Аллах Субханала Таалага арнабастан, кайсы бир махлукка арнап, Алла Таалага шерик кошуп, Алла Тааланы ошол шерик менен бирдей көрүп же ошол шерик, же болбосо шерикти ошо Алла Таала менен бирдей көрүп, теңеп койгон күнөөнү, муну эмне деп айтабыз биз? Ширк деп айтабыз. Баягы арабча айта кетсек, баягы аныктамасы: тасвияту гайриллахи биллахи фи шайин мин хасаисилlah дейт, фи шайин мин хасаисилlah. Кыргызча айтканда, Аллах Субханала Таалага башка бир махлукту Алла Таалага тиешелүү болгон нерселерде теңөө дегенди билдирет. А биз Алла Таалага тиешелүү болгон нерселер кайсылар экенин жогоруда биз билдик, жогорку таухид сабагында. Бул үч нерсени камтыйт. Бул Аллах Субханала Тааланын рубубияты, Алла Таалага өзүнө тиешелүү болгон иштер, иш амалдар: жаратуу, ырыскы берүү, жан алуу, жанды берүү, ааламды башкаруу, деги эле ошого окшогон Алла Таалага тиешелүү, таандык болгон иштердин баардыгы Алла Таалага тиешелүү болуш керек. Мына бул дагы Алла Тааланын иши. Ошондой эле Алла Тааланын ысым сыпаттары, өзү жана Пайгамбар саллаллаху кабарлап кеткен. Бул дагы Аллах Субханала Таалага таандык, буга да эч бир махлук аралаша албайт. Ошондой эле Алла Таалага сыйынуу, ибадат кылуу. Бул ибадатта дагы эч бир махлук Алла Таалага тең боло албайт, анткени анын баары тең махлук, Алла Таала ошолордун баарын өзү жараткан. Мына ушул үч айтылган нерсе Алла Таалага тиешелүү болгон таандык нерсе. Демек, ушул үч нерседе ким Аллах Субханала Тааланы жалгыз деп, ушул баардык ушул үч нерсени Алла Таалага арнап жумшаган болсо, аны таухид кармаган мувахид дейбиз. Эми ушунун тескериси: кимде ким ушул үч нерсенин бирөөсүндө эле Алла Таалага бир махлукту, жаратылган затты. Теңеп эле койгон болсо, ошону ширк деп атайбыз. Мындайча айтканда, кимде ким Аллах субхана таалага, Аллах тааланын иштеринде жана же болбосо ысым сыпаттарында же ибадатта шерик кошуп, бир махлукту теңеген болсо, ошол ширк деп аталат. Мына ушуну биз жакшы билип алышыбыз керек. Бул биз айтып аткан, бул чоң ширк жөнүндө. Анткени ширк экиге бөлүнөт: чоң жана кичинекей деп же болбосо кичине ширк деп. Анан кийинки сабагыбызда, иншалла, кичинекей ширк деген эмне жана аны менен чоң ширк менен ушу кичинекей ширктин айырмасы, ал жөнүндө сабак кылабыз. Бирок бул сабагыбыз ошол чоң ширк жөнүндө айтылып атат. Анткени чоң ширк бул ошо таухидке толугу менен карама каршы келет дагы, ошо эгерде кимде ким чоң ширк кылган болсо, ошол кылган ширки ошол адамды динден толугу менен чыгарат, мындайча айтканда, мусулман болбой калат. Бул таухиддин эң чоң душманы. Баардык пайгамбарлар ушул үчүн өзүлөрүнүн коомдору менен күрөшкөн, ушул ширктен тазалаш үчүн. Анан ар бир адам ширктен тазаланып, алыс болуш керек. Биз эмне себептен ушу ширкти Аллах субхана таалага бир нерсени теңөө деп айтып кеттик, бирдей кылды? Бул жөнүндө Аллах субхана таала мына Куранда айтып кеткен, Шуара сүрөсүндө. Качан гана кафырлар ошо тозокко кирип азапталганда, ошолор өкүнүп, мындай деп айтышат да. Ошол жөнүндө Аллах субхана айтып атат неме деп: "Таллахи ин кунна лафи далалин мубин из нусаввикум би роббил аламин ва адаллана иллал мужримун" деп. Ошо кафырлар өкүнүп, эмне деп айтып атат? "Таллахи ин кунна лафи далалин мубин". Аллах субхана тааланын аты менен касам ичип айтып атышат. Алла тааланын атына ант, биз ачык айкын адашууда болгон экенбиз. Эмне себептен? "Из нусаввикум би роббил аламин". Ошо жана өзүлөрүнүн бутпарасы, сыйынып кеткен жалган заттар бар го, ошолорго кайрылып айтып атат: "Из нусаввикум би роббил аламин". Силерди ушул ааламдын роббиси болгон Алла таалага силерди теңеп, силерди шерик кылганыбыз үчүн биз чоң адашууда болгон экенбиз деп, ушинтип өкүнүп, бири бири менен сүйлөшөт. Бизди адаштырган ошо кафырлар гана болуптур, жаман адамдар бизди ушинтип туура эмес жолдон адаштырышыптыр деп айтып атат. Мына бул жерде Аллах субханала таала ошо ширкти тасвия деп айтып атат, теңөө деп атат, бир махлукту Алла таалага теңөө. Андан кийин Анам сүрөсүнүн башында Аллах субхана айтып атат: "Алхамдулиллахи халакас самавати вал арда ва жаала зулумати ван нур сумма аллазина кафару би роббихим ядилун". Аллах субханала таала өзүн мактап, ошо Алла асмандарды, жерди жараткан жана караңгылык менен нурду жараткан Алла таалага мактоо, даңк болсун деп, Алла таала өзүнүн жанагы өзүнө тиешелүү болгон жаратуу ишин айтып, жалгыз ушу жаратуу Алла таалага таандык экенин билдиргенден кийин, асман, жерди, ошо асмандагы, жердеги баардык эмне жакшылыктар, эмнелер бар, ошонун баарын Алла таала жараткан, түндү, жарыкты да Алла таала жараткан дегенде, ошону өзүнүн кылган ишин айткандан кийин эмне деп айтты? Дейт. Мына ошондой, ушундай Алла тааланын кудуретине, ушундай жакшылыгына карабастан, кафырлар ушуну билип туруп, андан кийин эмне кылышат дейт? Ошо өздөрүнүн роббисине шерик кошушат, ширк кылышат. Ядилин, ошо шерик кошушат, теңешет дегенди билдирет. Мына бул дагы ошо ширктин жаман экенин жана ширк эмнеге экенин бир далили. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Бухариде келген хадисинде Абдуллах ибн Масуд деген сахаба риваят кылат. Ошол киши айтат: "Мен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурадым, Алланын элчиси, бул эң чоң күнөө кайсы дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи эмне деп жооп берет? Сени жараткан Аллах субханала таалага бир нерсени теңөөң, бир нерсени шерик кылууң, бул ширк" деп айтат. Мына бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ачык айкын ширк эмне экенин түшүндүрүп кетти. Демек, ар бир мусулман өзүнүн таухидин сактайм деген болсо, динди туура карманам деген болсо, ушул чоң ширктен, чоңунан да, кичинесинен да, деги эле баардык күнөөлөрдөн алыс болуш керек, айрыкча чоң ширк. Анткени чоң ширк бул адам баласы таухидин бузуп, динден чыгарат. Анан дагы бир сыйра кыскача айтып кетейин. Ширк деген эмне десе, эмне деп айтасыздар? Бул ширк деген Аллах субханала ва таалага өзүнө тиешелүү болгон нерселерде кайсы бир нерсени же бир кайсы бир махлукту теңөө же болбосо мындай да узунураак айтсаңыздар, Аллах субханала таалага өзүнө тиешелүү болгон рубубият сыфатында же ысым сыпаттарында же ибадатта бир махлукту теңөп, шерик кошуу, бул ширк деп аталат деп түшүндүрүп, элдерге даават кылсаңыздар болот. Мына, ширк деген кыскача ушундай. Аллах субханала таала баарыбызды ширктен алыс кылсын, ширкке алып баруучу жолдордон сактасын жана таухидибизди туура, таза кармоочу чыныгы момун мусулмандардан кылсын. Валлаху аалам.